УТРК Баткен телеканалы эфир сааттарын түз эфирдеги көрсөтүүлөрү менен улантат. Жалпы көрөрмандарыбызга саламыбызды узатуу менен биргеликте биз көрсөтүүбүздү баштайбыз. Бүгүн өзгөчө Апаз Жайнаков атындагы драма театрында төкмө акындар өз таланттарын жалпы көрөрмандарыбызга Баткен элине тартуулайбыз деп келип отурушат. Азыркы учурда биздин студиябызда негизи эле төкмө келсе төр бошот деп коет го. Анын сыңарындай бүгүн биздин төкмө акындар студиябызда мейманда. Кош келдиңиздер. Рахмат. Көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Рахмат. Баткен эли менен амандашып алыңыздар. Ассаламу алейкум, урматтуу Баткен эли, жалпыңыздарга салам. Батыр элим. Бүгүн кечке маал 6:30 Баткен театрына келип, көңүл ачып, айтыш концерт көрүп кетиңиздер. Арыбаңыздар, жалпы эле Баткендин Баатыр менен өз асыл тургундары барыңыздарга ысык салам айтабыз. Кечинде өзүңүздөр күткөн акындар келип айтыш коет. Айтыш концертке келип көңүл ачып кетсеңиздер болот. Ошого чакырабыз. Арбаңыздар, урматтуу жалпы Баткен облусунун меймандары, тургундары, бүгүн буйруса Апаз Жайнаков атындагы Баткен музыкалык драма театрында бардыгыңыздарды айтыш концерттен күтөбүз. Келип ошол жерден өзүңүздөргө бир руханий азык алып, бүйүр кызыткан айтышка чогуу көп болуп кетишиңиздерге үндөп кетебиз. Концерт демекчи кечки саат 18:00 буйруса драма театрында, Апаз Жайнаков атындагы драма театрында айтыш концертине күбө болуу үчүн биздин көрөрмандарыбыз барышса болот. Андан сырткары, урматтуу көрөрмандар, бул эфирибиздин алкагында эң оригиналдуу өзгөчө СМС кат жазганга бүгүнкү концертке 2 кишилик чакыруу баракчасында кыйгарууга даярбыз. Андыктан телефондорду колго алып, WhatsApp аркылуу билдирүү каттарды узатса болот. Балким 4 саат эле сиз дагы төгүп коесуз, акындар сыяктуу. Бул нерсе сиздин колуңуздан келсе, анда чакыруу баракчасын утуп алыңыз деп айталы. Алгач кош келиптирсиздер деп айталы. Баткенге келиңиз, мындай баштагым келип атат. Бул сапарыңыздар алгач Баткенден баштадыңыздарбы же буга чейин дагы башка жактардан концерт коюп келатасыздарбы? Бул эми баягы спорт жаатынан алганда мисал келтирип, кайсыл бир команда менен бул команданын эки спорт клубтун өзүнчө бир беттешүүлөр болот. Анан жанагы бизде ушундай бир элдин алдына чыгып айтыш куруп, балдарды курчуталы деген максатта ушундай бир Баткенге уюштурдук. Мындан ары дагы да пландаштырабыз деген ойдобуз. Өзгөчө бүгүн сиздин жаныңызда шакирттериңиз деп айтышыбыз керек экен. Баса белгилеп атайын агайыбыз шакирттерин ээрчите келген экен. Келиңиз, шакирттериңиз тууралуу айта кетсеңиз. Шакирттериме аксакалдатып айтсам, Нурсултан Абдыкаримов деген окуучубуз, өзү Кара Суу районунун Мадайылынан болот. Бул чыкканына бир 2 жыл болуп калды. Сага. Сахнага чыкканга 10 жыл болду. 10 жылдай болуп калды буга. 2 жыл буга алмаштырып атам. Андан кийин Нурболот деген окуучубуз Нокат районунан. Өзүңүздөрдүн жердешиңиздер Айжамал Адылбек кызы деген. Быйыл мына өткөн айтышта мыкты барпынын оонунда жакшы айтышты деп номинация менен сыйлык алып призге жетишти. Ошол Айжамал Адылбек кызы өзүңүздөрдүн кызыңыздар, Баткендин кызы, биздин шакиртибиз болот. Жаңы тушоолору кесилип, жаңы айтыш концерттерге катышып баштаган убагыда. Демек, бүгүнкү концерттин жүрүшүндө шакирттериңиз жана сиз, ал жерде айтыш болот. Келиңиздер, концерттин жүрүшүн кененирээк алдыда сурайбыз, бирок ага чейин албетте биздин акындарыбыз келгенден кийин комуздарын колго алып бир төгүп берсе кандай болот? Урматтуу көрүүчүлөр, WhatsApp арасында биздин WhatsApp номерибизге билдирүү калтыруу үчүн албетте экран түбүндө WhatsApp номерибиз жазылып турат. Билдирүүлөрдү узатыңыз. Жогоруда айткандай, эң мыкты оригиналдуу SMS катка бүгүнкү айтыш концертке 2 чакыруу баракчасын кыйгарабыз. Анда эмесе даярсыздарбы? Деп турабыз. Оңойду таштайлы, канакенуке баштайлы. Öyle. Orduğa gelip kalgan son oylonboylu kaçpaylı. Батыр элдин алдында акылдайлы акшайлы. Şair bolsong sen munda Şarlot'ta tökkülö dep жатпайбы.
Oy Charlotte kızdın karası gelmetin koşup aytaylı. Özümüz ele ketmestem bunu da ala kaytaylı. Кетип калдык. Alparı uçacağından bulavıdan sulu turbaylı. Oy Şarlottanın analay tavız hazır konsept çaylı gırdaylı. Geçkin 6:30'da Batır eldi karaçı Batkent tiyatrdan kütöbüz. Oşonda jalpı tuğanlar biz ordoňuzlarga düşöbüz. Ordolu tiyatrından koşul çoğun konsert koyup jatabız. Jaynakov'tun doyatında tiyatrga gelgile. Konsert gel bolat çoğun aytış anıda tamaşa kılıp görügülü. Çoğun demilge doy başladık. Batır elge bulgunda jakşılap konsert bersek dep. Çoğulup gelip turabız. Batken elge karaçı ılçaçıla sepsek dep. El gömüdün götörüp vergip getsek dep. Gömüldörün bulardın bugün açı ötsök dep. Öyle geldi. Saat 18:00'de gelgile konsert görgöngö. Çoğulak matay tavız bağrısı çoğulup bunda gelgenge. Buyursa batkenden canı baştaldım emi paramız bardık yerlerge. Altına da karaçı kırasıçılık aytamın. Oşol konsertke gelgen elderge. Кол чабуулар болсун, сонун негизи эле бүгүн концерт баягы өзгөчө программа менен коштолуп, өзгөчө айтыш менен кызыктуу болот окшойт. Келиңиздер, сиздерден сурасак, бүгүн айтышта эмнелер болот? Бүгүн айтышта буйруса биринчи эле мен мындай баягы анонс катары эле айтып турайын, анан калганын эл баргандан кийин өзү көрөр. Биз айтыш концерт деп атагандан кийин сөзсүз түрдө бир эле айтыштын өзү менен чектелип калбай, ал жерде жүрөк эргиткен элдин түнөгүнөн тапкан обондурлар да кырдалат. Албетте башында ар бир кыргыз манас менен оозанат, манас менен баштап, анан өзүңүздөр баргандан кийин кыз жигиттин айтышы, экиге бир таламай айтыштар, айтор барган учуруңуздарга, өткөргөн убактыңыздарга өкүнбөй тургандай бир буга чейин болуп көрбөгөндөй бир чоң деңгээлдеги кызык айтыш концерт берүү алдында турабыз. Анан калганын ошо жерге барганда өзүңүздөр көрөсүздөр буйруса. Шакирттериңиз алгачкы жолу сахнага чыгып, алгачкы жолу мына ушундай гастролдоп келип атат окшойсуздар, Келиңиз өзүңүздөрдөн сурасак. Гастролго бир канча жолу чыкканбыз. Бул айтышка чыгып жүрөбүз. Чыктык буга чейин эми ушул улуу устаттардын жолун улап, ээрчип, билгенин үйрөнүп, мына алдына кадам таштап, бүгүн Баткенге келип калдык. Баарыңыздарды айтыш концерттен күтөбүз. Келип кетиңиздер. Ошо. Келиңиз. Жанагы булакты көрсөң көзүн ач, дайрага барып кошулсун. Акынды көрсөң сөзүн ач, калың эл тыңдап олтурсун демекчи. Көрө көсөң болосун, сүйлөй чечен болосун деп биз эле ушул айтышка аралашып, каралашып, биринчи жол эмес, буга чейин бир нече жолу келип аралашып кошулдук. Эми ушул улуу устаттарыбызды үлгү тутуп, ошентип концерттерге катышып, аракет кылып, алкынып, талпынып келатабыз. Баракалла, азамат. Айтыш негизи эле төгүп кетүү бул ар бир адамдын колунан келе бербейт да. Ар бир адам төгүп кетүү менимче аябай оор болсо керек. Сиздер үчүн бул нерсе кандай болду? Кантип келип калдыңыздар бул тармакка? Кантип төгүп кеттиңиздер дегим келип атат. Жаштыктан аябай кызыгат белеңиздер. Мен ооба ошо жаш кезден эле аябай кызыкчумун. Анан ошол акындык өнөргө, айтыш өнөрүнө мен мурун поэзия жазчумун. Аралашып калганыма бир Нурсултан Абдикеримов деген бир чоң акын бар кызда. Оң жагыбызда отурат. Ошонун ушул себепчи, ошонун Ополтоодо салымы бар. Биринчи ушул агабызды көргөндө бул агабыз менин өнөрүмдү байкаганбы, же менин өнөрүм ошол маалда бар беле бир аз. Ошол акындарга аралаштырып келип аракет кылып жүргөн. Ошо эң биринчилерден ушул кишинин салымы чоң. Негизи идиреги бар балдарды келет да бизде. Илгери анан идиреги бар балдар. Идиреги Дээринде барлар келет. Анан ушул
Жамал кызды айткым келип атат да, ошо агай менден акындык чыгабы деп. Эми бизден албетте баягы колдоо сөз керек да. Сенден эмнеге чыкпайт деги деп азыркыга чейин рахмат айтып, неме кылып калат кейдечи. Мени алгач жолу ушул агайдын 25 жылдык кечесине барганда мен ошол жерден ушул акындардын баарына кошулуп, аралашып, ошол жерден буларды үлгү тутуп, ошонон баштап кадамымды таштап, анан мен акындык жолго аттангам да. Ошон үчүн бул акындарды, бул агайымды аябай баалуу тутуп, улуу көрөм. Анткени ушуларга себепчи болду, себепчи болуп, мага аябай дем күч берип, жүр чык мына деп туруп алып чыгышкан. Мына ошо агайдын 25 жылдык кечесинде биринчи жолу сахнага чыккан. Мотивация деп коет, ошо сөздөр менен ошо жерде айтканбыз да. Бир эле эмес, бир нече болгон мына ушундай жаш таланттарды колдоп жүрө турбайсызбы анда? Албетте, эң сонун Айжамал кыз деп калдыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр менен биргеликте ушул кызыбыздын Баткендин Газ айылынан болот, Кыштут айылынан болот. Буга чейин поэзияга жакын болсо, мына ушул тармакта эле кетип, азыркы учурда биздин сыймыктуу кыздарыбыздын катарын толуктап жатыпсыз. Келиңиз, эми комузуңузду алып бир кол ойнотуп төгүп бербейсизби? Канакайым, Айжамал гана, эй барак. Ийдеп калыңыз. Эй барак элде. Eydi. Есіңсіңербі қалайыр, есіңдешіп алайыр. Баткенге мына келгенден өзгөчө болсын саламын. Баткендин эркен кызымын, баяндап мында мактанам. Ey! Эфирге келдик біз мына, бул үчүн абдан шаттанам. Шарлотаң эжем чакырды, мунусу үчүн мактанам. Баткендин эли башкача, көрүгүн күнгө кактаган. Eydi, şöyle жақсы. Анысы деле мейличи, мекендин чегин сактаган. Атырдығы башқача, бапештен артқа қачпаған. Eydi. Баткенге келді кыргурап, айтышқа келген барыңар. Мен бүгін ошону ғана мен жасалам. Ай барак элде. Кол чабар болсун. Сонун. Азамат. Негизи Айжамал кызыбыздын дээринде бар экен. Эми алгачкы жолу сахнадан баягы баштап атыптырсыз. Чыгармачылыгыңызда ийгиликтер көп болсун деп айталык. Сизге кезекке берели. Агайым деп калдыңыз, сиз жаныңыздагы агайым. Мен уят кылбай төбө. Үйрөткөн бизге далайын, менин бул үлгү болор агайым. Көтөрөлүң анделе биз көрүүчүлөрдүн маанайын. Бүгүн Баткенде жерге келгенде, мен да баралдуу кептен табайын. Ошул Баткендей мына жериме мен жакшылыктарды каалайын. Çoğulup dursun dayıma, Batken çoku da vakit tağlayın. Barakelde. Barakelde. Bugün Batken'e geldin akındarı, barısı bir de asıldar. Efirge geldin akındar, eközsüz alkar asıldar. Men alparuçuğa tişbeymin, antkeni benim başım var. Oy kadırma doğu getet, ağayın kırgız elinde menin atağım alım atım var. Degenden bir oğalısmın, anse davlar menen bir bolup, arubak kelet toy jarışkın, koldum bir bey namыстın. Ak komuz dursun çertile, başımdın iptoğun erkime.
баткен эл жери мен айтайын бүгүн кеч айтышка баарыңды келгиле. Баарысын бирдей чакырам, ушинтип жамакта ырдап батынам. Көңүлдө кубаныч болсун, шаң болсун. Кадырман элим бар болгун, кадырың аржан болсун. Бакылда узак нетейин, ушу баткендин эли бар болсун. Баракелде. Сонун алып баруучуга тийишпейм деп бирөөңүздөр тийишип тим эле сонун айтыштар болуп атат. Негизи эле мындай суроо узаткым келип атат. Дал ушул маданият тармагына өзгөчө акындарга мамлекет тарабынан кандай колдоолор болуп атат? Эми баягы Кыргызда бир одоно макал бар. Жетим өзүнүн киндигин өзү кесет деп. Ушул балдардын демилгеси менен, ушул балдардын уюштурганы менен келип отурабыз биз деле. Мамлекет жагынан колдоо азырынча дээрлик жок десек болот. Мамлекеттик иште иштейбиз, мен театрда иштейм. Бул жерде шакирттер менен эки балам, бир балам театрда иштейт, бир балам университетте иштейт. Булар студенттер ушундай. Анан ушулар уюшпайлыгы баягы 2-3 курста барча. Элдикаларды чогултканбыз. Белгилер неме кылып калышкан анан өздөрү уюшуп, өздөрү демилге көтөрүп ушинтип барып келбей багай дегенден келип отурабыз. Мамлекет деле карап калар деген үмүттөбүз, баягы үмүтсүз шайтан дейт да. Буйруса, негизи эле мына ушул эми сиз улуу устат катары айтсаңыз, жаштар арасында дал ушул айтышты уккандар деги эле айтышка болгон кызыгуусу жаштар арасында кандай болуп атат? Эми баягы статистикага таянып айтсак бир 70% бизге көңүл бөлүү аз да жаштардын арасында. Деген менен дээрлик моментип кызыгып келип агай негизи айтыш деген эмне деп түшүнүп, мен ушинтип өзүмчө ырдап атам деп баягы Кудай таалам тилине салган балдар бар да. Ушинтип ырдап калып атам, кандай болот деп аларды нукка салып ушинтип келатабыз. Эми баягы азыр роктун заманы, Раматлык Элмирбек досум айткандай эстрада каптап келатат дегендей, азыр эстрадага рок менен реп кошулду, ошол каптап келатат бизге. Эми ошодон жаштар сактанып, эзерки үрп адатты, салт сананы ошону менен бирге ушундай ата бабадан келаткан таланттарды кармап келсе жакшы болот жаштарга. Ушул эле суроо менен 10 жылдан бери ушул тармактамын деп Нурсултан мырза айтып калдыңыз, келиңиз сиздин дагы ой пикириңизди уккум келип атат. Айтыш дегенде азыр элдин көбүнүн назары мындай жакшы эле болуп келатат. Себеби азыр Бишкекте деле бир нече ушундай топтор бар да, өздөрүнчө концерт уюштурушуп, ал тургай айрымдары чет өлкөлөргө чейин дагы барып концерт коюп келип атышат. Эми кыргыздар көбүрөөк жашаган аймактарда. Анан биздин Ошто бул нерсенин башталганына чамалаш 2 жылга барып калды. Буга чейин Жалал Абадты, өзүбүздүн Оштун жакын тегеректеги региондорго чейин чыктык. Ошондой учурда деле эми азыр биз ушундай болуп кетти деп түнөрүп калбай, ошол нерсенин аракетинде жүрөбүз. Себеби бардык нерсени өзүбүз тандап алган нерсени бренд кылып элге жайылтуу бул өзүбүздүн эле колубуздагы иш. Ошого азыр элдин талабына, жаштардын талабына, улуумдун да талабын эске алган абалда азыр учурда айтыштарды түзүп элге концерт берип жаткан мезгилибиз. Буюрса азыр аркабыздагы ушундай карындаштарыбыз, инилерибиздин дагы аралашып келаткандыгы, булар тең жарымы дагы буюрса азырынча мындай чоң сахнага толук даяр болбогондугу үчүн азыр өзүнчө мындай өзүнүн ички чөйрөдө эле жүрөт. Буюрса мындан аркы дагы алдыңкы жылдарда биз азыр бүгүн бир унаа болуп келген болсок, эртең бүтүрөп көпчүлүк болуп келип, мүмкүн ошол эле учурда эки тарапка жайылып концерт бере турган бир мезгилдер келет деген жакшы ойдобуз. Буйруса дейли, мына ушул таланттуу төкмө акындарыбыз жаштар арасында жаштарды өзгөчө колдоп, аларга күч кубат эле берип турса, менимче айтыш дүйнөсү дагы кеңейип, Кыргыз Республикасынын арасында баягы Кыргызстанды дүйнөгө тааныткан мыкты айтышчылар чыгышына, мыкты төкмөлөр келатышына биз толук түрдө ишенебиз деп айткым келип атат. Урматтуу теле көрүүчүм, УТРК Баткен телеканалынын түз эфирин көрүп жатасыз. Бүгүн төкмө акындар 18:00 Аппаз Жайнаков атындагы Баткен облустук драма театрында айтыш концертин
тартуулап жатат. Эгерде айтышка кызыксаңыз, жан дүйнөнү жандуу өзгөчө жакшылар менен камсыз кылып толуктайын десеңиз, мен сизди бул концертке барууну сунуштайт элем. Атайын Жалал Абадтан келип өздөрүнүн керемет таланттарын сиздер үчүн төгөйүн деп турган учурда бул жаш таланттарды өзгөчө агайыбызды колдоп барып келиңиздер деп айтмакчыбыз. Келиңиздер, анда эмесе Нурсултан мырза, төгүп бербейсизби бир? Бүгүн төгүм акында келгенде негизи төктүрбөй кетирбейбиз. Биз деп туралы. УТК Баткен телеканал урматтуу көрүүчү, YouTube, Instagram, Facebook баракчаларыбыздан дагы баш көргөнгө унутпаңыз. Tök dese töge vereyim, menemin alacağına ne deyin? Ait desen ayta vereyim. Asıl sulu Charlotte'da ait dep kaldı bul jergen ağa kantıp aytpayım debeyin. İnimdin aldım doy komuzun. Ruhsat bolsa içine sapaken oğun dovalayın doğuşun. Baya 31 Batkende egemen bayram belgilep eçenderi doy geldi dep ülkön bayram belgilep tan ülköndün bar doy geldi dep oy oşonda dagın al jerde Charlotte tamaga geldile avıdan suro verdile o bugün dagı karaçı ayaylanbay bulgunda ırdatıp turgan çağıbız barın batken tıvıdan tыңдатып тургандай чагыбыз эми кайра кайта айтам кайталап бүгүн саат 6да келгиле элим дой баарыбыз баткен элип батыр деп басташканды качыр деп чекеден элим батыр деп чегишем деген душманды чегинен нары качыр деп айта тургандай чагыбыз буйруса күйлөнүп келди жаш балдар бүгүн ордунда кайрат табыбыз балдардын кандай дымагы баарылап баткен буйруса бизге назардай салыңыз эгер жараса колду чабыңызда жарабай калсаң айткандар анда эле койду салыңыз айтор концерт бирок кандай болорун кечинде көрөлүң ачогу жамыбыз Баракелде. Баракелде. Сонун 31 августта көрүшкөн турбайбызбы? ооба көрүшүп Ошол жактан да интервью алган. Сонун анда. Кубанычтабыз, жалпы көрөрмандарыбыздын арасында Баткен облус аймагынан концертке келүүнү каалагандар сиздердин жалпыңыздарды дал ушул Апаз Жээнаков атындагы драма театрында күтүшөт. Келиңиздер, анда эмесе эркин микрофон узатайын. Атайын убакыт арнап келип бергендигиңиздер үчүн чоң рахмат. Буюрса кечинде жалпы Баткен эли сиздердин концертиңиздерге барып жакшы эс алып кетебиз деген ишеничтебиз. Концерт тууралуу өзүңүз дагы бир ооз айтып жыйынтыктасак. Жакшы, урматтуу, башында айткандай баатыр элебиз, ар дайым бар болуңуздар. Кыргыз эл барында ар дайыма жүрөктөсүздөр. Кечинде келип концерт көрүп, көңүл ачып, айтыш концертке күбө болуп кеттиңиздер. Айжамал, Баарыңыздарды күтөбүз, ошол жактан көрүшөлү. Аябай кызы болгон кыз жигиттин айтышын көрөлү. Кылчылдашкан тартышып айтышууларды көрөлү дагы. Көңүл ачып кетели. Керемет ырларды угалы ошол жерден. Баарыңыздарды күтөбүз, келип кетиңиздер. Бүгүн бүйүр кызыткан айтышка барыңыздар келишиңиздерди күтөбүз. Келген дагы арманда, келбеген дагы арманда. Баарыңыздарды буйрусун биздин Баткенге койгон концертибизге барганга деп баарыңыздарды чакырабыз. ар бир сүйлөгөнүңүздө эле баягы сөздөрүңүз бири-бирине уйкашып эле, акындар ушинтип сүйлөйт турбайбы, төп акындар өзгөчө. Нурсултан мырза, сүйлөгөнгө чейин бүгүн концертке ушул төртөөңүздөр эле болосуздарбы, же ал жерде дагы башка команда барбы? Жалпы ошо келген команда жарымыбыздан көбү радиого кетти, Салам медиага. Жарымы кийим менен комуздарды коруп театрда калды. Жарымыбыз бияктабыз, жарымыбыз чай ичкенде да отурат. Чачырап
келип атабыз. Эми азыр топтолгондо көрөсүздөр. Эми элден көп болуп кетпесек болду. Ошон үчүн эл уят болуп калбаш үчүн бизден көбүрөөк болуп келсин. мейли ушинтиш керек болчу. Ошого мен дагы бир өзүмдүн тилегимди айта турган болсом, бул чыгыш адабиятында өзгөчө орду бар мындай сүйүүрүнүн кудайы деп айтылган Барп атабыздын дагы негизги өзөгү ушул Баткен элиндеги баягы уруулаш элдер менен биргеликте болуп кетет албетте. Ошон үчүн сиздер кантсе дагы сөз баалаган, сөз таптаган элсиздер. Кезинде Манас атабыз Алтайдан Алатоого тартканда бул Баткен жерине дагы назары түшкөн жер, ошого касиет орногон жер. Баягы сиздерде кенттин дагы касиеттин дагы айтор оңсол дүйнөнүн бардыгы бир биригип уюп турган бир керемет жер бул Баткен жер. Мунун касиетин туйган, бул жердин бир демин сезген адамга Баткен бул бир чоң бир аймак десек болот да. Ошого бүгүн эми өзүңүздөр келип биздей уулдар, кыздарга дем кубат, арка жөлөк болуп кетишиңиздерге биз тилектешпиз, биз ар дайым сиздер мененбиз. Бар болуңуздар ийгилик каалайбыз. Урматтуу теле көрүүчү, бүгүн биздин студиябызда мейманда маданияттын мыкты кызматкери Төкмө акын Сапарбек Зулпуев жана ошондой эле таланттуу агайыбыздын шакирттери Айжамал Адилбек кызы, Нурболот Темирбаев, Нурсултан Абдикаримовдор болду. Кечинде саат 18-де дагы бир рет кулак сырга кылалык. Көрөрмандардын баарын, Баткен элинин баарын Айтыш концерттен күтүшөт. Күтөбүз деп айтайынчы. Ийгилик каалайбыз. Концертти ийгиликтүү, жакшы өткөзүп алыңыздар. Барбы. Ал эми урматтуу теле көрүүчү, биздин бул эфирлерибиздин деги эле ар бир эфирлерибиздин кайталоосун YouTube, Instagram, Facebook баракчаларыбыздан баш багып көрүүгө мүмкүнчүлүгүңүз бар. Ал жактан УТРК Баткенде издесеңиз, сиз менен дос болууга даярбыз. Андан сырткары комментарий бөлүмүнө ой пикир калтырганды дагы эсиңизден чыгарбаңыз. Шарлотта Ишматова жолугушуу үчүн убактылуу коштошсун. Айтыш концертинен көрүшкөнчө.